Ассалому алейкум, урматтуу бул дүйнөнүн жакшылары, бактылуулары, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү чыгарылышыбызды аягына чейин күзөтүп барыңыздар, урматтуу бизнесмен, ишкер акелер, өндүрүшчүлөр, иш баштоочулар. Сиздерге сонун жаңылыгыбыз бар, анткени мына ушул көп кабаттуу үйдүн ылдыйкы кабатынан жалпы 762 метр квадратты чапчыган ушул имарат тез арада сатыкка чыгарылды, достор. Өтө шашылыш түрдө сатыла турган баасы 500 миң доллар, бир аз кеми бар. Эми жайгашкан жерин айта турган болсок, учурда биз Ош шаарынын түштүк тарабындагы Мамыров көчөсү менен Заводская көчөсү менен кесилишкен жайында, Асан маркетинен ичкери кирип келгенде, Эл Насип курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн Г блогунун ылдыйкы кабатынын астында турган жерибиз, достор. Эми картага Заводская 12 Б десеңиздер, алып келет. Бул жакта болсо кирпичный район, негизичи кирпич чыгаруучу завод бар эле, азыр ал талкаланып, башка жака көчүрүлүп, анын ордуна ГИК, мамлекеттик ипотека, Асман резиденциясынын дагы бир бөлүгү ушул жерге түшөт, 5000 квартира салынат, достор. Эми элестетиңиз, ошондой өнүгүп өскөн, көп адамдар жашай турган аймакта бул жерге сиздер жалпы 762 метр квадратты чапчыган имаратты сатып алып, медклиникасын, медицина тармагында иштетсеңиздер болот же болбосо маркеттерди, клубтарды, мисалы үчүн фитнес клубтарды ачсаңыздар болот, машыгуу залдарын ачсаңыздар болот, интернет клуб, бильярд клуб, теннис клуб, айтор, спорт тармагында дагы алып кетсеңиздер болот, достор. Ал сөзсүз сиздерге чоң кирешелерди алып келет, себеби бул жер өнүгүп атат, өзүнчө бир городок болуп атат. Караңыздар, төрт терезеси, төрт эшиги бар, брондолгон. Биз сиздерге биринчи эшиктен кирип келели. Мына, брондолгон эшик. Биринчи эле кирген тарабыбызда мына чаканыраак бир бөлүгү бар. Баса, достор, баасын айттык, 500 миң доллар, бир аз кеми бар, сомго 43 миллион 500 миңге туура келет экен орточо эсептегенде азыркы курс менен. Балким, андан көп, ылдый дагы болуп калышы мүмкүн. Муну төрткө бөлүп дагы алсаңыздар болот помещенияны, бирок ар бир бөлүгүндө бир аз чоңураак, бир аз кичинекейирээк, баардыгы бирдей бөлүнгөн эмес да. Мына ушул жерди сиздер өз өзүнчө алып алсаңыздар болот, экиге, үчкө бөлүп алсаңыздар болот, айтор, бул жерди каалагандай кылып пайдалансаңыздар болот, ал сиздердин өзүңүздөрдүн ыктыярыңыздар. Бул биринчи эшиктен киргендеги тарабы. Эми ортоңку эшиктен кирген тарабы дагы аябай чоң, анткени, туугандар, чоң бир маркет ача тургандай экен да. Эл Насип курулуш компаниясы өзүнчө бир городок кылып атат да. А, Б, В, Г, Д, Э, Ё, Ж, З кетип атат катар катарчы, алфавит боюнчачы, блок блок болуп. Бул жагында дагы канчалаган блокторду салып атат. Демек, достор, бул жер келечеги бар жер, пайдаланып калыңыздар. Мындай баага азыр табуу кыйын, чындыгында өтө сонун баа айтылды. Алмаштыруу жолдору дагы каралган, жылы жаңы, базарга өтүмдүү, жакшы машинелер болсо, сунуштап көрүңүздөр. Документтери так, достор, техпаспорттор колго берилген, сразу сиздердин атыңыздарга өткөрүлүп берилет. Андыктан чамдаңыздар, чалыңыздар, жетишип калыңыздар, шашылыңыздар, урматтуу туугандар. Бул экинчи эшиги болуп калды, жок, үчүнчү эшик болуп калат экен. Бул төртүнчү эшик, достор. Ортоңку бөлүгү бир аз чоңураак, эки чети кичинерээк экен. Ошол эми эмне дейбиз, бул жактарды жабып, өзүнчө бир дизайн менен иштеп, сонун помещение кылып алсаңыздар дагы болот экен. А негизи цоколдук десек, цоколдук деле эмес, биринчи кабат десең, ага дагы жарашпай калат экен, себеби биринчи кабаттан ылдыйраак, цоколдуктан бир аз жогору жакта жайгашкан. Терезелерине дагы көз чаптыра турган болсок, терезелери дагы чоң чоң. Азыр эми чоң фирменный, жанагындай бренд кийимдерди саткан дүкөндөрдү ачып койсоңуздар болот, магазиндерди. Айтор, эми сиздерге акыл үйрөткөндөй болуп калбайын, себеби мага караганда бизнес тармагында көп жүрөсүздөр, көп нерсени жакшы ойлонуп, анализдеп талдайсыздар. Мен болгону чыгарылышта сиздерге ушул жерди көрсөтөйүн. Көрдүңүздөр, маалымат алдыңыздар. Калгандыр, кандайдыр бир маалымат жеткиликсиз болуп аткан болсо, ээсинин номери экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып, байланышып, дагы да толук маалымат алсаңыздар болот. Агайын туугандар, сыз өтпөйт, жакшы, бул жагы жабылган, ызы чуудан алыс. Бул жагы двор жакты карап турат, терезелери дагы чоң, а бул көчө тарапты карап турат, терезелери андан да чоң. Айтор, ишти кылыңыздар, туугандар, сиздерге насип кылган болсун. Алыңыздар, чамдаңыздар. Медклиника, медицина тармагында, спорт тармагында, клубтарды, женский жана ушул кыздардын, балдардын машыгуу залдарына, фитнес клубтарды ачсаңыздар болот, интернет клубтарды, бильярд клубтарды, айтор, оюн зооктордун клубтарын ачсаңыздар болот. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктап эле коеюн, окуу борборлорун ачсаңыздар дагы болот. Ошол эми кайталап кайталап эми жаман көрүнбөйүн сиздерге. Чамдаңыздар, туугандар, урматтуу бизнесмендер, ишкерлер же ушундай помещение издеп жүргөндөр, орто бизнесмендер, чамдаңыздар. Жора жолдош, тууган урук тааныштарга дагы бул видеону максималдуу түрдө жөнөтүп коюңуздар. Балким, жакшы бир ишти башталышына себепкер болуп калышыңыздар мүмкүн. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Жакшылык күндөрдө жолугушканча.